Экосистема. Бир дагы жандуу организм жер жүзүндө эркин абалда болбойт. Бардык организмдер ажырабай, үзгүлтүксүз бири-бири жана айлана чөйрө менен өз ара таасирде болушат. Алардын өзүнө тиешелүү мыйзам ченемдүүлүктөрү бар. А дегенде бир нече суроолорго жооп бергиле. Эмне ашыкча? Илбирс, коён, өрдөк. Албетте өрдөк. Анткени ал коён жана илбирстер менен жашай албайт. Өрдөк суу жаныбары. Коёндор менен илбирстер суунун ичинде жашай алышпайт. Илимий тил менен айтканда, суу чөйрөсүндө жашоого ыңгайланышкан эмес. Демек, жандуу организмдер каалаган жеринде жашай алышпайт. Жашоосуна ыңгайлуу шарттары гана бар жерлерде жашай алышат. Жаныбарлар эки типтеги шартка ыңгайлануусу керек. Биринчиси жаратылыш шарттарына, экинчиси кошуналарына. Жаныбарлардын өсүмдүктөрдүн түрлөрүнүн жашоо чөйрөсүнө ыңгайлануусу алардын сырткы жана ички түзүлүшүнө, көбөйүүсүнө жана жашоо образына таасир тийгизет. Бирге жашай ала турган организмдердин топтору бири-бирине таасирин тийгизишет. Бирдей жаратылыш шартына ыңгайланышат да коомчулукту же биоценозду түзүшөт. Географиялык абалы жана жаратылыш шарттары бирдей болгон аймактарда окшош коомчулуктар пайда болот. Демек, коомчулуктар кокустан пайда болбойт. Мисалы, көлдөрдүн фаунасы жана флорасы окшоштугу менен мүнөздөлөт. Бул жактагы балыктардын арасынан бардыгына белгилүү болгон түрлөрдү кездештирүүгө болот. Эгер терең изилдөөгө алсак, биоценоздогу түрлөрдүн окшоштугунан тышкары алардын ортосундагы байланыштардын окшоштугун да көрө алабыз. Бул байланыштар ар түрдүү. Коомчулукка кирген түрлөр бири-бирине жашоосу үчүн керек болгон азыктар, башкалкалоо, көбөйүү үчүн шарттарды камсыз кылышат. Түрлөрдүн өз ара таасирлери коомчулуктун ресурстарын натыйжалуу пайдаланууну, организмдердин көбөйүү санын көзөмөлдөйт. Мунун баары татаал жаратылыш системаларынын туруктуу иштешин камсыз кылат. Дүйнө жүзүндө 2 миллиондон ашуун жандуу организмдердин түрлөрү белгилүү. Бардыгы биригип, ар түрдүү коомчулуктарды түзүшөт. Алар жүздөгөн жана миңдеген түрлөрдөн турат. Бул коомчулуктар өз жашоо чөйрөсү менен бирдикте экосистема деп аталат. Экосистема – зат алмашуу жана энергия алмашуу аркылуу бириккен бирдиктүү комплекс. Өз алдынча бүтүндөй организмди, популяцияны, коомчулукту айлана чөйрөдөн бөлүп изилдөөгө болбойт. Экосистема бул, башкача айтканда, бүткүл жаратылыш. Экосистема терминин колдонууну 1935 жылы англис экологу Тенсли сунуш кылган. Экосистема – абдан кеңири түшүнүк. Алар табыгый, мисалы токой, көл, океан, же жасалма, талаа, клумба, аквариум болушу мүмкүн. Экосистемалардын масштабы ар түрдүү. Бактын түбү андагы жашоочулар менен саз же эбегейсиз чөл. Бүткүл жаратылыш экосистемалары бири-бири менен байланышып, планетабыздын жандуу катмарын түзүшөт. Аны эбегейсиз чоң экосистема, биосфера катары кароого болот.